О табигат, табигаттын сыры кандай керемет! Жаңылбастан орду менен чиркелет. Жайдан күзгө кызыл кырман жайнатып, жер энебиз ырыскысын ал берет. Сыйкырдуу кыш ызгаар менен жер бетин талаа түзү аппак шейшеп жамынган. Мамык ак кар айлананы тазартса, бак дарактар аппак жоолук салынган. Аппак карың ала шалбыр суу улап жаркыраган жазга жайдың кулачың. Жаз артынан жайды кошо жетелеп, төрт мезгилди алмаштырып турасың. 18 000 аалам баардык нерсеси табигаттын мыйзамында ченелет. Чечилбеген сырлары бар ичинде, жаратылыш кайталангыс керемет. Мен да сенин эпкиниңен жаралгам, сыйкырыңа таазим кылган адаммын. Күч кубатты бөлүштүрүп баарына, о табигат, күчтү кайдан аласың? Автор Айнура Бекболотова, окуган автор.